Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кой сүйүүчүлөр, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз Караколго келдик. Каракол шаарында эң биринчи чыгарылышыбыз. Бүгүнкү чыгарылышта моундай өтө сонун козу кочкорик сатылат экен. Кызыккандар болсо, байланышыңыздар. Мына, козу кочкорду көрдүңүздөрбү? Каракол шаарында. Азыр мен линияларыны, анан качан туулгандарын так сурап берем. Кошумча суроолор болсо, экран астында номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Көрүңүздөр, шеп, кайсы айда туулган бул? Майдын 12. Жана Ташкентте выставкада жүргөндө туулган дедиңиз, э? Келсең, тууп койду. 12-май болгон да выставка. 14үндө биз келип калдык, ошондо туулган. Май айында туулган экен, ортолоруна жакын. Мунун эми тегин сурайлы. Быйыл 12-май Ташкентте выставка болгон. Кличка Ташкент деп койсо болобу же Победа десе болобу, эмне десе болот? Алгандар эсиңиздерден чыкпаш үчүн 2023-жылы Ташкенттеги выставка дегенде эстейсиздер. Бери айландырыңызчы. Бул линиясы кандай болуп калат ошондо? Титандын баласы да булчу. Титан болсо эмеден, Литый Тимурдун короосунан чыккан Литый деген. Ошон Жамаат калганбыз да, ошонун баласынын баласы болуп калат. Мунун чоң атасы, мындай грубо айтканда, Тимур байкеден чыккан, а? Эне жагы кандай? Эне үйдөгү королор. Линиясы барбы? Белоножкабы? 6 жылдан бери келаткан өзүбүздүкү. Өзүңүздүкү, э? Бул сиздин селекцияңыз экен да, э? Да, кочкор боюнча кеп кылалы, стойкага сөз жок. Менин оюмча, кочкоруңуз курсактуу, белдүү экен, э? Ого, козу жүндөрүн эми сүрүптүр. Кулагы канча чыгат мунун азыр? Билбейм, өлчөп эмесмин. 20 бар го эсим, э? Алып келе коеюнбу? Ну, өлчөсөк да болот, Мен иштеген өлчөбөсөк да жака болот. кирсең, бакойно, там рулетка есть. Так, көздөрүнүн айланасы ачылып келатыптыр, э? Мындай кылып байкап атасызбы? Мына, мояктары ачылып, мына тумшуктары ачылып, мына тумшук мояктары ачылып, мына төштөрү, мына колтуктары ачык, жүнү дагы гладкий, жакшы экен. Бул чоң метрби, э? Өлчөй бериңизчи. Кармасаңыз башта. Тимуровский линия деп койсо болобу муну? Ооба, ошондой болуп калат, мынакей. Ана, жок, токтоң. Неме, туура өлчөө, туура эмес, жок. Кочкорду мындай бош коюңуздар. Кулагы ылдый жаттуу, эми ылдый каратып өлчөңүздөр. Просто жанагы ана кошулган жерине метр деп. Анда көп көрсөтүп калат. Жок, өзү ушинтип өлчөйт да мына. Мына тым турат, э, кулагы өзү расположение жатканы жакшы экен мына. Реально эле мына. 20. 20. Азыр чыгат экен, э? Үндөрү, стойкалары жакшы экен. Куйрук. Тартылма куйрук, зеркальный куйрук экен. Азыр не до конца. Ачык куйрук экен да. Так, кошумча суроолор болсо, сурайсыздар. Мен азыр баасын сурап кое берейин. Сомго коебу, долларга коебу, билбейм, бирок коңкосу да ийилип чыга баштаптыр. Мунун баасын канчага коебуз, шеп? Сом менен 500 000 сом. Сом менен 500 000 сом экен. Алты болуп канча болуп каласың? Алты болуп. Примерно 6000 доллар болуп калат го. Машалла. Кой жер тарсакталуучу да экен, бирок азыр качып кирип кетет го, э? Жок, качып кирип кетет. А так мунун эме, стойкалары мыкты экен, э, кочкоруңуздун. 500 000, 6000 деп атыптыр. Өзүңүздөр дагы байланышып көрөсүздөр, соодалашсаңыздар дагы болот. А так кочкордун чистоталары жакшы, белдери жакшы, мынау именно мына төштөн баштап куйрукка чейинки часть мындай курсактуу, жакшы экен. Жашыраак кочкор. Эсептеңиздер. Так, июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь. Ровно 6,5 айлык экен, э? 6,5 айлык кочкор экен. Керемет, сөз жок. Байланышыңыздар Караколдо.